Я Мамедсаева Зарина, учусь в пятой Бетте школы Нариманова, гимназия номер 7. И это моя прабабушка Толумбаева Марзия. Она родилась в 1926 году в декабре. И она нам сейчас расскажет про 9 мая, где она там была на войне, ее братья, то есть, были на войне. Айтып бериңчи, Мазене, баягы согушта болгон. Анан келип, анан бизди айдап Адырга алып келип, осы Адыр деген жерде анан буудай ордук. Ортактарым көп орот, мен азыраак ором, оро албайм. Мен акаларым көп эле да, иш кылган эмес элем. Согушка алып кеттиби? Анан келип, анан бир жерде бир күн суу бербей койду. Анан 12те, 13те балабыз, 12те кызбыз. Суу, суу деп ыйладык. Ыйласам, апарып бербеди. Нан жаап берет Адырда. Нандан кичинеден берет, оны нанды кеңири эле жейбиз. Анан кийин ошол жерде иштеп, 2 айга бери неме кылды. Буудай ордук. Буудайды анан чанчып, анан немеге тапшырат экен да, заготовка. Заготовка тапшырып, ошону анан аскерлерге апарат. Ошолор оокат кылып берет да. Осы Адыр катта Адыр эле да. Ошондо Бекжардын участкасында ошондой канча 200 гектар ушундай жер экен. Катындар орот 40 сотиктен. Бир жеңем бар эле, ой орот. Үч акаңыз келбей калдыбы? Үчөө тең келбей калды. Фронтко тийип калды. Анан акаларым анан ошол жерде ороп ыйлап, анан ырдайт элек. Унутуп калам. Фронт жөнүндө айтып бериңчи, эне, фронт жөнүндө. Фронт ошолдо. Фронт ошондо ошол жакта болуп атты. Менин акаларым ортончусу кыйын эле. Ошол жактан бизге пул салып, бир дивизия аскерге оокат жөнөтүп турду. Анан Налик чыгарды аттар бар деп. Наликке кагаз жөнөтүп эди. О кагазды көргөндө анан Налик албай калышты. Унутуп калам да. Анан ырдайт элек анан. Тумшугу жок пайызды туура жолго салдыңар. Туугандардан айрылып кайсы жерге бардыңар деп. Канаты жок пайызды кайрып жолго салдыңар. Карындаштан айрылып кандай жерге бардыңар деп ыйлайт элек. Дагы көп эле, унутуп калыптым, кечээ эстедим ошо. Сабак бергенсизби жетинчи? Анан ошо немеден баргандан кийин анан барып сабак, мени сабак бер деди. Анан жетинчи класска, анан алтынчы класска анан сабак бердим. Сабак бергенде анан дагы кыздарды о Кызылкаяга шахтага алып кетебиз деди. Анан мени атам жөнөтүп алып калды. Бул окуйт, сабак берет, ошо сабак берип атты. Ошондой болду. Дагы эмне дейин эми? Фронтко кеткен акелериңиз канча жашта эле? О, биттеси 18инде кеткен, Ахмат дегени. А Надыр акам Адырдан алып кетиптир, 25ке чыккан эле. Беркисиям 18де, кичинесиям. Прадедушка. Прадедушкам жөнүндө айтып бериңчи. Прадедушкам жөнүндө. Чоң атам. Чоң атам жөнүндө. Чоң атаң, анан мен анан чоңойдум. Анан ушул жака мени берип койду. Анан тууган жээн болот экен кайта. Бир абам берип койду. Анан Согушка барганбы? Чоң атабыз жөнүндө эми айтың. Согушка барганбы? Анан 10 жылда келген ал. 10 жылда келсе, анан үйүбүз эми жок, ошо кайнагам үйүндө жашап жүрдүк. Бир жылдан кийин, анан 2 жылдан кийин, экинчи жылдан анан кичине үй салып алдык. Ошентип жашадык. Анан бала көрдүк, анан чоңойдулар. Анан дагы үй салдык, дагы үй салдык.